Бөлүм ачылып атат. Илгерки силер көрдүңөр го сүрөттү, кандай маселеде турган. Бүгүн сельсоветский 6дан бияка көчүрүп келдик. 3 600 000ге ремонт жасады мэрия, анан 400 000ге жаңы мебель сатып берди. Условиясы аябай жакшы. Анан бул подстанция, биз ойлоп жүрөбүз, пилотный подстанция болот, себеби азыр төрт линейный бригада иштеп атат биякта, беш детский бригада, аларды 10 бригадага чейин көтөрөбүз. Анан бир чоң эле проблема: бүгүн врачтар жетпей атат бизге. Врачтар келип эле кетип атат. Мисалы, бүгүнкү күнгө 67 ставка бош. Анан шаар боюнча 38 эле бригада иштеп атат, ал жетишпейт. Расчет боюнча биздин шаарга 120 бригада иштеш керек, 120. Эң биринчи маселе бул экономический аябай оор. Анан подготовка тиги мединституттан чыкпай атат да, мындай именно специальность врач скорой помощи деген. Мисалы, мен врач скорой помощи өзүм.